Кызы бар аталарга өтө катуу эскертүү, сураныч, керек болсо талабым дагы: кыз балаңызды өзгөчө жаш кезинен баштап катуу сактаңыз, катуу кармаңыз. Эмне үчүн? Мен динди же башканы, теорияны алмаштырып, аралаштырып айтайын деген жокмун. Мен ачык түрдө сизге айтып атамын, өтө страшный окуялар болуп атат. Азыр мээңизди бир мусорго толтургуңуз келсе, бир жаңылыктарды ачың эле, нелер гана болуп кетип атат. Тагасыбы, чоң атасыбы, амекисиби, жалгыз калтырбаңыз кызыңызды. Кызыңызды эч качан жалгыз калтырбаңыз. Жетимдик бар, тирүү жетимдик бар, мекендешим. Муну азыр мага окшогондор же жетим болгондор түшүнөт. Айтайын дегеним эмне? Ата энеси бар, ишенип, тайэнесиге, таятасыга, чоң энеме, кошунама, тууганыма деп таштап кетет. Ит азапта чоңоет баягы кыз же бала. Жетим болуш бар да, бул нерсе чындыгында бар. Атам, энем жок деп түшүнөт ал. Бирок ата энеси болуп туруп жетимдер, булар эки жолу жетимдер да, жүрөгү эки жолу талкалангандар деп билем мен. Ата энеси болуп туруп бирөөнүн колунда калган. Миң чоң ата болсун, таята болсун, башка болсун, мекендешим, бүгүн заманыбыз не то. Макул сакалы болсун, макул сүннөт кийинсин, макул динчил адам болсун, макул католик болсун, христиан, баптист, буддист болсун, ким болбосун, макул сени жакшылык кылган адам болсун, карыз берген адам болсун, айырмасы жок. Кызыңды эч качан, тагасы болобу, амекиси болобу, жакыны болобу, башкасы болобу, жалгыз калтырба. Кызыңды эч качан тууганым деп ишенип жакын калтырба. Кор болот, сага айта албайт. Ишенесиңби, ал ошол кыз менен анын сырын Аллах өзү билет, ошо кызың өзү билет, бирок сага эч качан айтпайт. Эмне үчүн? Ишеничтен 100% чыгып бүткөнсүң сен, миллион раз чыгып бүткөнсүң сен. Сага өчү бар ал кызың. Тирүү жетим таштап кеттиң сен. Мен айтам, Сахалиндесиңби, Россиядасыңбы, Америкадасыңбы, алып кет кызыңды. Эч качан мына карап турат, мына карап турсун, тарбия берсин дебе сен эч качан. Суранычым, бул жаш балдардын ичиндеги арманын айтып атамын мен. Ошо тирүү жетимдердин атынан сүйлөп атам мен. Жетимдердин атынан сүйлөп атам мен. Ошолордун чындап ачуу акыйкатын сага жеткирип атам мен. Ата эне болом дегендер, даярдангыла. Чындап багаламбы, караламбы, таштап кетпейинби, башка кылбайынбы? Даяр эмессиңби, балалуу болбо анда. Баланы чындап иттеп кордойсуңбу? Анда балалуу болбой тур анда. Үйдү салып алып балалуу бол анда. Акча жокпу, акча кылып алып балалуу бол анда. Тирүү жетим таштаба балаңды, сураныч сенден. Да азыр миңдеген шылтоолорду айтышың мүмкүн. Тирүүлүк, үй салышым керек, башка, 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 өзүңдү акташың мүмкүн. Бирок бир жаш бала жесе, бир бурда нан жейт го, эй. Өзүңүн жаныңдан, каныңдан болгон балаң го, эй. Ишенесизби азыр? Миллиондогон кыздарыбыз бар азыр, өзүнүн ичиндегини айта албаган. Ошолордун атынан сүйлөп атам мен. Миллиарддаган зордулук, миллиондогон зомбулук, кону кошунасынан, тууганынан зордук зомбулук көргөн кыздардын атынан сүйлөп атам мен сага. Да мен эркек катары көз жаш менен баягы чындап кыздарды ичинен, баягы жүрөгүнүн түпкүрүндөгү жаракаттарды айтып бере албай атам, жеткире албай атам. Бирок, мекендешим, оор абалдабыз биз. Кызыңды, кызыбызды, карындашыбызды, эжебизди эч качан таштаба. Сураныч сенден.